Ассалому алейкум, жалал абаддык туугандар, Манас шаарынын эли. Биз сиздерге кечээ бир жакшы жаңылыктар чыгарышыбыз керек эле. Бирок эсиңиздердеби, баягы Чубак ажекебиз өтүп кеткенде бир улуттук деңгээлде жоготуу болуп, адамдардын баягы настроениялары түшүп калган маал болгон. Кечээ дагы ошондой эле бир жаңылыктарды көрүп алып, ушунчалык дух түшүп калды, баягы видеого чыгып бир нерсе деп сүйлөй албадык да. Анткени мындай көөдөн жок болсо, сөз мындай сөз менен дагы чыкпайт экен да, кыйын экен да, туугандар. Анан бирок ойлоп көрсөк, адам баласы мындай жөнөкөй, карапайым эл билбеген, бирок Алла Таала билген бир жакшылыктар дагы бар экен да. Адам баласы эч качан үмүт үзбөш керек экен, анан жакшы күмөндө болуш керек экен. Эгер кандай бир решениялар болуп атса, значит, так и надо, значит, Алла Таалам бир жакшы нерселер даярдап атат да. Ошого үмүт үзбөйлү деп кайра бүгүн мына Манас шаарына келип калдык. Буюрса, эми жакшы жаңылыктар чыгарып, сиздерди жакшыдан бир сүйүнтөбүз, туугандар. Баарыбыз биримдиктүү бололу, ынтымактуу болойлу, туугандар. Анан жакшылыктан үмүт үзбөйлү, жакшы күмөндө болойлу.